Мына Балыкчыга келсем, 571, анан 24 деген знак могу жолдун оң жагында туруш керек да. Көп жерлерин байкасам, сол жагында коюптур да. Эмне, Балыкчыда закон башкача иштейби? Азыр ушуну бир ГАИге барып сурап көрөлү да. Бул бир эле эмес, көп жеринде ушундай экен. Жок, жок, бир да ГАИ жок экен. ГАИлер жокпу, байке? Балдар кайтты. ГАИлер жокпу? А жумуш эле да, э? Ооба, эми алар локация менен жүрө берет да шаардын ичинде. Бирок отуруп иштей каласыз бир жака келип. Начальнигин издеп аткам да. Дежуркадан барып сурап алсаң, телефондор бизде. Дежурка тиягында, э? Ооба. Салам алейкум. Машинада кетип баратабыз да, бир машинада. ГАИнин начальнигин каяктан табам, байке? Иә. ГАИнин начальнигин каяктан табам? Жакында да зданиясы. Биякта эмес да, э? Жок, ар жагынан барсаң. Барсаң, экинчи этаж. Саат канча болуп калды азыр? Саат 4, 3:40 болуптур. 3:40. Азыр жумуш убагы эле да, э? Ооба. Все, рахмат, байке, ошондо такталайын. Мына ГАИнин помещениясынын чыңгычы. Муштардын баары титирип калыптыр. Качып ошол жака да түкүрөсүңөрбү, уят да. Үйүңөргө деле түкүрө бересиңер ушинтип. Карачы, муну начальник жок, ГАИда эч ким жок. Мына жанатан бери күтүп атам, көрүнгөн жагыңар эле түкүрүк. Мына жанатан бери күтүп атам. Мына видеону үзбөй эле көрсөтүп берейинчи. Жок, жок, жок. Мына Бизге тиешеси кагаз эмес. Кандай? Жакшысызбы? Жакшы болот. Өзүң кандай? Баягы таанышып калдык го янында. Ооба, биякта тартып жүрөм, байке, бир эки суроо берип алайын деп элечи. Эмне боюнча? Биз как раз мен жол эмеде жүргөм да. Ошол жол боюнча. Жолдор боюнча? Ооба. Ошол тууралуу да. Азыр мен могу Орозбекова Ысык Кульский кесилишинен 24571. Орозбаева көчөсү. Орозбаева, э? 24 знак жок, анан 571 знак жок. Орозбаева көчөсүнөн, э? Ысык Кульский, Ысык Кульскийге бурулганындачы. Уступи дорогу турбайбы? Уступи. 24 уступи, э? 571чи? Ал боюнча мына мен азыр предписание берип, камкозго берип атам, болгон эмелер боюнчачы. Сенин дагы эме болгон. Анан ошол жактан мен баягы кайсы односторонний экенин билбей, азыр мындай ДТПга учурап калган аз калдым да. Односторонний эмеси, знактар бар болчу ал жерде. Ошо Уступи. 571 жок экен. Өйдө чыккан көчө, мына мэриядан аркы көчөсүнөн өйдө чыккан да. Кулакунун көчөсү. Ошондо дагы сол жакта турат. Анан бияктын ПДДсы башкачабы деп. А, жок. ПДД общий бирдей да. А сол жакка коюш керек же оң жакка коюлуш керекпи ошол знактар? Бул боюнча да тиги Ысык Көл өнүктүрүү фондусунан 2016-жылы болуш керек, 14-жылыбы, ошол боюнча коюлган да. Анан бизде Балыкчыда билесиңер да, шамалдын эмесинде туруштук бере албай көп знактар эме болду. Ошол үчүн сол жагына коюп коюңуздар, э? Знактарды, жол белгилерин койдук атабыз. Ошону эле бир сурап коеюн деп элечи, эмне болуп атат. Эгерде баягы менден башка дагы балыкчынын ичин жакшы билбеген айдоочу келсе, знактар жок болсо, одна стороны, тем более, ошого каршы тилкеге чыгып алса, ДТП болсо, бирөөнүн өмүрүнө коркунуч болсо, анан кандай болуп калат деп, алдын ала албаса, мисалы үчүн, анан ДТП болгондон кийин койгондун эмне кереги бар? Туура. Анан могу экинчи этаждын помещениясы көбүнчөсү ГАИге карайбы, э? Жок, биякта ИДМ бар, аксакалдар эмеси бар. Мына, мону карап коюңузчу. Биздики бияк өзүбүздүкү. Мону карап коюңузчу, жүрүңүз. Каш моякта экен. Бүт насыбай, сигарет, буштун баарына. Бизге карабайт, мына бул жерде үч здание, мына үчөөнү кирген. Сиз ошо зданиядагыларга айтып койгулачы. Бүт насыбай, жана келип күтүп отурдум да. Күтүп отурсам, бүт баарын көрүнгөн жердин баары насыбай. Уступить дорога деген да жок. Односторонняя дорога деген да жок. Могу көчө. Орозалиева көчөсү менен могу кайсы, Комсомольский көчөсү болуп калды. Анан ошондо каяка односторонний болуп калат, э, биягы? Знак жок болсо кете берем да туурабы любой жака. Комментарий жазгылачы. Мейли, мондай кетип көрөйүкчү. Салам алейкум. Каяка односторонний? Бияка, а? Туура эле барат турун, а? Рахмат. Мына биякта знак жок, көрдүңөр? ДТПны ушундай алдын алыш керек. Мына балыкчынын дагы бир жеринде мына 571 знак бар экен, односторонний деген. Уступи дорога деген знак жок.